Салам достор. Бүгүнкү чыгарылышта Пресса KG каналы шоу-бизнес чөйрөсүндө болуп жаткан жаңылыктар менен тааныштырмакчы. Нурлан Насип эми көз көрүүсү начарлаганын кабарлады. Көзүңүздөрдү абайлаңыздар. Нурлан Насиптин көрүүсү начарлап кетиптир деген өңдүү түрдүү ойлор менен ырчынын күйөрман кыздары түшөлүп жатышат. Мунун баарынан Нурлан Насиптин Instagram баракчасындагы акыркы посту себеп болду. Постто ырчы көз айнекчен сүрөтүн жүктөп: "Ошентип көз айнекчен болуп калдым. Көзүңүздөрдү абайлаңыздар" деп баяндама жазды. Пост чыгаары менен ырчынын күйөрмандары анын ден соолугуна сана аркашып: "Эмне болду көзүңүзгө? Телефонго азыраак кармаңыз. Сизди кандай болсоңуз деле сүйө берем" деген өңдүү пикирлерин жазып калтырышты. Айрымдар кеңештерин берүүгө да жетишти. Эске салсак, Нурлан Насип акыркы учурларда интернет баракчаларынан чындыгында көпчүлүк учурда көз айнекчен сүрөттөрүн жүктөп калган. Булак барометр чекит KG. Алгачкы концертимди бергенде эл залга батпай калган. Бирок акчам жок, үйгө 38-автобус менен кеткем, деди Анжелика. Жаш кезимде чоң кишилерде эле иштептирмин. Бирок эсимде, алгачкы концертимди койгондо үйгө кеткенге акчам жок, 38-автобус менен эртеси үйгө кайткам деп ырчы Анжелика бир кездердеги ичинде калган бугун айтып, агынан бир жарылып алды. Бул тууралуу ырчы жеке баракчасы аркылуу жазды. Көрсө, өспүрүм кезимде эле чоң кишилер менен бир тең иштептирмин. Көп нерсеге бышыптырмын. Алгачкы концертибизди Борборго бергенде эл залга батпай, ичинде канча адам болсо, сыртында да ошончо адам калган. Концертим бүткөндө үйгө кеткенге таксиге акчам жок. Эртеси 38-автобуска отуруп кеткеним эсимде. Апам болсо үйдө жаш баласы менен. Атам Америкада эле, дейт ырчы. Бул менин көңүлүмдө калган нерселер. Эч кимди жамандаган жокмун, деп кошумчалады. Муну окуган көпчүлүк колдонуучу ырчыны "Өзүң баштайсың, баары тынчып калганда" дешти. Ал кезде атыңа иштегенсиң, эми азыр үзүрүн көрүп жатасың, деп ырчынын нааразы болгонуна кошула бербегендер да чыкты. Анжелика "Чындыкты айтып жатам" деп пикир калтыруу бөлүмүнө өз оюн жазган. Булак барометр чекит KG.